Же өкмөткө пайдасы тийбесе, же элге пайдасы тийбесе, эмне кереги бар бизге? Туура сүйлөп үйрөнгүлө да. Объездной жолду ошо Кытай келгенден бери бир сүрбөй кирээдир жок. Алдабай, алдабай, булардын учуру болгон, каяктан алдап атасыңар, э? Сүйлөгөн сөздөрү, Азамат айткандай, жалган. Эч ким бир сөз айта алган эмес. Данияр Үсөновдун аялыга канча дивиденд кетип атат ана ошо. Акчалар каяка кетти ошол? Биринчи очурда майда чуйдабызды айтпай, биринчи очурда спорт залды бүтүрүш керек. Цемент заводко неме кылам, Ысык Көлдүн 1 процентинде деп бөлүшүп, жаңгызай кылып атабы. Кечээ сессияда 2% бересиң деп сурап, ал ошондой нерсени бөлүп жакса болобу ошондой? Эми ушундай жаштарды эми карашыбыз керек, келечекти карашыбыз керек эми. Рекультивациясынын акчасы кайсы жака төгүлүп атат азыр? Меморандумду жакшы бир элдин пайдасына түзүп беришиңизди мен суранып кетем. 17 жыл болду ушул цемент заводдун башталганына. Данияр Үсөновдун атына алып келинген. Анан азыр ушул күнгө чейин мен баса белгилеп кетким келет, эч ким бир сөз айта алган эмес. Бул эмнеге биз ушу бирөөгө берип коебуз? Ушуну ушул жерде кайрадан өкмөткө алыш керек, кайрадан өкмөткө алыш керек. Баардык чоңдор эле, башкалар эле басымдуулук кылып келип. 2 тоннадан цемент берген да, биз кол коюп алганбыз кыздаргачы. Азыр ушул күнгө чейин канча тонна цемент бердиктир ошо жаңы келген кадрларга? Ошол келишим бар эле. Анан Надира Нарматова келгенде, Жогорку Кеңештен депутат, жерибиз берилип кетсе башка бирөөнүн атына, ошол кайтарып бизге бериш керек. Биз кайрылуу кат жазабыз Кулатова айыл өкмөтүнүн жарандарынын атынан. Эмне дейсиздер? Кайрылуу кат жазабыз. Ошондо быйыл биринчи жолу балдарга белек берип атат. Мурдатан дагы беришке милдеттүү эле. Акчалар каяка кетти? Акчалар каяка кетти? Ошол белектер, балдардын белектеринин акчалары ошол. 汇报一下，从我们接手 YKC 工厂开始，2019年的12月6号。 Азыр Азаматке айткан 150 миллион сом налог төлөнбөй калганды, биз ошол учурда биз ол завод бизге карабайт эле. Алдабай, алдабай, булардын учуру болгон, каяктан алдап атасыңар, э? Урматтуу мекендештер, бул сүйлөгөн сөзү бар жок калп. Кандай улам эле кол көтөрүп, кайра кайталай беребиз, аксакал. Кандай улам эле кол көтөрүп, кайра кайталай беребиз, аксакал. Бири бирибизди сыйлайлык мына. Айтылбадыбы эми жана, айтылбадыбы, кайталай беребиз. Бетонду куйганбыз, биздин балдар, өзүбүздүн Россиядагы жарандар болуп куйган. Бул талкалап жокотту баягы БелАЗдары менен. Объездной жолду ошо Кытай келгенден бери бир сүрбөй киредир жок. Жалган сүйлөбөсүн мен. Берилбеди, суроо берилбеди, болду эми, улам кол көтөрүп кайталай беребиз. Мен берген суроого жооп бере албадым, эмнеге жооп бербеди? 80-90% эл Кулатов ошол ЮКСдан иштеш керек. ЮКС айлыкты аз төлөйт. Буларга сырье бекер. Сырье бекер алып атабы, ошол жерде иштеген ишкерлердин айлыгын көтөрүп бериш керек. Айлыгы 15, 18, 20 миң сом. Ошол жерде иштеген ишкерлер ишин таштап, Россияга чыгып кетип атат. Булар айлыкты жакшы төлөсө, ошолор сыртка чыгып кетпейт эле да. Иштейт эле. Биздин Кулатов айыл өкмөтү 70-80% мал менен бизнес кылат, мал менен алектенебиз. Ошол Аксай жайлоосуна залакасын тийгизебиз эмес болот. Мал турбай калды, мал бажан чаң басып, жетип алып тойтун баарын эле бүттү булар. Ишкерлерди мындай заводдор бизге же өкмөткө пайдасы тийбесе, же элге пайдасы тийбесе, эмне кереги бар бизге? Же өкмөткө пайдасы тийбесе, же элге пайдасы тийбесе, эмне кереги бар бизге? Туура. Мен биз талап кылабыз, жаштар. ЮКСда иштеген ишкерлердин айлыгын көтөрүңүздөр. Сүйлөгөн сөздөрү, Азамат айткандай, жалган. 700 метрди оңдоп койдук деп неме кылып жатат. Анан ошо Кулуштан айылдан түшкөн немени көпүрөнүн үстүндөгү кылып жаткан эме. Калганы ошол нар жагы Жинжигенге чейин ылдыйга түшүп келе жаткан гармошка болуп жатат. Жинжигендиктер чыгып тополоң кылганда неме коркуп кетип, неме түшүрүп бергенсиңер. Ошол жайылбай дагы эле жатат. Туура сүйлөп үйрөнгүлө да. Зачем элди алдаштын кереги бар? Дальше неме кылбайсыңарбы, топурак алганга чейин немени бүтүрбөйсүңөрбү ушуну дегенде айткан. Өзүңөр элди ашар жолдо бүтүрүп алгыла деген. Ким чыгат ашарга? Ана ошо немени оңдоп берсин. Данияр Үсөновдун аялыга канча дивиденд кетип атат? Ана ошону мен. Тилим тешилди, мына шуну неме кылып өзүбүздүн өкмөткө түшсүн деп. Эми кайтарыш керек. Мына ушул неме катта акча кетип жатат ал жерден. Данияр Үсөновдун аялы болтур мурун коркот эдек неме. Элге түшсүн ошол акча. Башка жакты чукубай неме кылып, ана ошо Данияр Үсөновдун акчасын алган болсок, депутаттар өзүгө пайда кылып туруп, кодекске кичине өзгөрүш киргизишти дагы, бизге түшпөй калды акча. Жок десе, ошо Данияр Үсөновдун немесин бизге берсин өкмөткө. Кичине адамга окшоп жашайбыз анан. Кичине адамга окшоп жашайбыз анан. Мен секрети калды азыр, секрет ишпе. Кытайга канча акча прибыль кылып атат экен. 4 миллион берген, бул баягы жаш балага конфет бергенде неме, 4 миллион акча булар үчүн ерунда. 4 миллион акча булар үчүн ерунда. Тупа туура. Шуну көбөйтүп жоккондо 30 миллион берсин. Кылып берсин ашы 30 миллионду. Мындай требовать этпесек болбой калды өзү. Негизи каяктагы 700 метрди 30 жыл мурунку кылган немесине, ошол таска түшкөн, ошо жинжигендин немесини оңдоп койсун. Жок дегенде аңгыл дөңгүл болуп пачагы чыгып жатып калды. 70 метр чыкпайт кылган эмеси. Мындан эле кайра суроо жооп кете беребиз. Болду. Урматтуу туугандар, эми жана сүйлөшкөн боюнча суроону токтотолук.